Арманыздар, урматтуу көрүүчүлөр, эфирде мен Сейит Качымбаев. Улус төрү жана турмуш көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгармасын эфирге алып чыгып атам. Бүгүн биз экономика жана инвестиция жөнүндө талкуулаганы турабыз. Ал үчүн бизде бүгүн конок келип отурат. Конок менен тааныштырып кете турган болсом, бүгүн бизде Кайрат Итибай деген жигит. Ал жигит азыркы учурда Германияда бизнес мектебинде окуп атат. Ага чейин Чек республикасында Карл деген университетти бүткөн. Кайрат мырза, кош келипсиз. Арыбаңыз. Бүгүн азыр айтып кеткендей, өлкөдөгү экономикалык абал жөнүндө тагыраак айта турган болсок, экономиканын ичинен дагы инвестиция деген түшүнүккө фокус кылып, бизге инвестиция керекпи? Инвестициянын деген эмне? Инвестициянын кандай түрлөрү бар? Биз бүгүн өлкөгө келип аткан инвестициялык климат, өлкөнүн азыркы өлкөдө жүргөн инвесторлордун сапатына, санына биз ушуну менен канааттанабызбы? Бизге дагы мындан ары дагы көбүрөөк инвесторлор керекпи? Керек болсо бизге эмне жетишпей атат жана эмне аракет кылышыбыз керек деген суроолордун тегеринде талкуу кылсак деп ойлоп атам да. Бир аз сөз башы иретинде негизи бул инвестиция деген эмне, ушул жөнүндө айтып бербейсизби? Анын үстүнө өзүңүз дагы азыр ошол эле учурда чет өлкөдө болсоңуз дагы, бул жерде жүргөнүңүздө дагы FIA деген мисалы чет өлкөлүк инвесторлор ассоциациясын жетектеп жүрөсүз да. Бир аз токтоло кетпейсизби? Инвестиция деген эмне, анын кандай түрлөрү бар? Инвестиция деген бул капиталды салуу, бир алуулук. Бул баалуулукту ошо айландырып 5 жылда болобу, 10 жылда болобу, ошондон пайда көрүү деген сөз да. Инвестициянын түрү негизи көп. Азыркы дүйнө бизде негизги 3 топко бөлүп жүрүшөт. Түз инвестициялар, андан тышкары портфелдик инвестициялар, институционалдык, мамлекеттик инвестициялар деп бөлүнөт. Негизи биздин ишибиз, ассоциациябыздын ишибиз түз инвесторлор менен иштөө. Бул деген эмне деген сөз? Бул ишкерлер келип, бул жерде баягы иш канасын түзүп чогуу кыргыз ишкерлери менен болобу же өздөрү болобу бир экономиканын тармагында иш жүргүзсө, ошол жерге капиталын салып иштетсе, бул түз инвестиция болуп эсептелет. Ал эми портфелдик инвестиция деген нерсе түшүнүк, бул жанагы биржадагы алым сатуулар, акциялар болобу, облигациялар болобу, ушуларды да келген инвестицияларды портфелдик деп коет, же болбосо ошо банктар ошол жерде катышат. Ал жерде ошого негизги оюнчулар ошо бири бири менен соодалашып акциялар менен иштешкенде, ошондо ички инвесторлор болобу же тышкы инвесторлор болобу, ошо портфелдерин кармап ошол жерде баягы соода саттык жүргүзгөндө ошондо инвестицияны ошондой түрүн портфелдик инвестиция деп атайбыз. Мамлекеттик капитал же болбосо мамлекеттик инвестиция деген бул жанагы инфраструктуралык долбоорлор. Алны тартыш үчүн албетте же кредит же болбосо грант сыяктуу баягы чет өлкөлүк мамлекеттер менен, өкмөттөр менен карым катнаш болуп, ошо аркылуу келишим менен келген акча, капитал, бул ошогуну инвестиция деп аталат да. Институционалдык же болбосо мамлекеттик инфраструктура. Бирок башта жана биринчи түрү түз инвесторлор болсо, бул жеке биздин маркетте иштеген инвесторлор бизге ошо эң маанилүүсү ошо. Анткени дегенде алардын салган капиталы акча гана эмес, бул деген менеджменттин жаңы ыкмалары же болбосо технология, бул дагы ошо капиталдын түрүнө кирет, же жакшы адистер киреби Кыргызстанга. Ошолорду биз ошо азыркы күндө биздин ассоциация колдоп, аларга кеңешин берип, алардын кызыкчылыгын биздин өлкөгө, өкмөткө көрсөтүп артикуляция кылып жатабыз. Эми негизги ошолорго шарт түзүү. Алар деген ошо Кыргызстандан кетпей, ошо Кыргызстанда калып, аларды реинвестициялоого стимулдаштыруу негизинде ошо негизги максатта кыргыз ишкерлери менен биргелешип чогуу компания. Эми маанисин айтайын кыска. Инвестиция мына негизги ар бир өлкөнүн эки эле гана жолу бар жалпылап айтканда. Бул же болбосо ички ресурстарды мобилизация кылып
тартулоо, дүйнөлүк маркетке соода аркылуу, сатуу аркылуу кеңдер болобу. Же болсо экинчи жолу сырттан каржы тартып, капитал тартып, инвестициялар тартып өнүгү да. Анан жана улуттук быйыл мына бүттү, улуттук туруктуу өнүгүү стратегиясын карасаңыз, эми ал жерде биздин өкмөт ошо жарыялаган 7-8% ички дүңкү өнүгүү депчи. А, сиз баягы эмени айтып атасыз деп, 2013-төн 2017 жылга стратегияда. Ошо биз ошону экономисттер атайын долбоор менен иштеп караганбыз. 2013-2014 бизде ушу проект болгон. 5 экономист карап эсептесек, ошондо бир ошо көрсөткүчкө жетиш үчүн Кыргыз Республикасы ички дүңкү өнүгүш. Ошо биздин 6.5 миллиардтык мисалы үчүн айтып атабыз расмий түрдө. Биздин ички дүңк көлөмүбүз ушунча болсо, ошонун 33% тете сырттан инвестиция кириши абзел дегенбиз. 33% сырттан кириш керек, э? 27%ден ошо 25-33%ко чейин да, ошо. Бул деген жалпылап айтканда 6 миллиард болсо, 6 миллиардтын бир 30%ке жакын экен, 2 миллиарды сырттан кириш керек болчу, э? Ошого ошондо киргенде ал акча айланып, экономикабыз, дүңк наркыбыз өзүп, ошондо гана биз ошондо көрсөткүч бере алабыз деген биз ушундай эреже деп айта албайм, бирок ушундай бир таянакка келип көрсөткөнбүз. Ошо 1.5 миллиард 2 миллиардын тегерегинде. Анан өзүңүз көрүп атасыз, түз инвестициянын көлөмү азыркы күндө 400-500 кээде 700 деп көрсөтүп атат улуттук статистика. Ошого ишенсек, жыл сайын ушундан кичине өтпөй атат да. Ошонун 1/4 экен да, э? Ошо сиздер пландагандын 1/4 эле болот да. Тилекке каршы ошондой, эми инвестицияны жана сиз сурооңузду бердиңиз, шарттары кандай? Азыр бул жака акырын келели, макул. Негизи кечиресиз, сөзүңүздү болуп койдум анда. Негизи азыр бизге инвестиция жөнүндө мындай кириш сөз катары мындай тааныштырып бердиңиз да, азыр эми мындай талкуулайбы. Негизи илимде айтылат да, өлкө өзүнүн согунда кайнай берип бир учурга келгенде катуу өсөбү өспөйбү өзүнүн лимитине жетет дейт да. Бир деңгээлге чейин өсүп, андан ары өсүш басаңдап токтойт дейт. Ошол учурда бул өзгөчө баягы өнүгүп келе жаткан өлкөлөр үчүн да. Мисалы Ростов дегендин өнүгүүнүн 5 этабы деген бир классикалык китеби бар да, ошолдо айтылат. Ошол учурда өлкөгө жаңы технология, инвестиция керек болот дейт да, жаңы өнүгүп келе жаткан нерсе. Эмне үчүн бизге инвестиция керек деген нерсе? Ошол жөнүндө сизден сурайын дегеним, Кыргыз Республикасына эмне үчүн инвестиция керек? Ички дагы, сырткы дагы эмне үчүн? Ансыз болбойбу дегеним да. Мындай сөз да, геополитика илимин билесиз, акыркы 19-кылымдын акырында, 20-кылымдын башында жакшы өнүккөн. Ошо мен окуп жашаган өлкөдө Германияда, ошондо окумуштар, немис окумуштуулар айтканда, мамлекет бул өзү адам сыяктуу организм. Адамга эмне, кандай ресурс керек? Адам менен адам баарлашат да, баарлашып адам гана болот, адам чөйрөсүндө өсүп. Демек мамлекет дагы ошондой сөз да, ачык система. Мамлекет жабык системада өнүгө албайт, өзүңүз аны жакшы билесиз. Андыктан ошо соода сатык бул биринчи тепкич. Соода сатык ошо жанагындай соода сальдосун жакшы позитивдүү көрсөтүүчү берсе, ошондо биз унутушка ээ болобуз да, утушка ээ болобуз. Анан ошого жана сиз айткан Ростовдун теориясында бул туптуура сөз. Технологиялар абдан абзел. Айрыкча биздин постсоветтик региондо өнүгүү, бизде эми баягы туңгуюк экономика болуп атпайбызбы? Сөзүңүздү бузайынчы, логистика жактан өзүңүз азыр эле айтып кеттиңиз да мындай жакшы нерсени. Бул инвестиция деген нерсе бул тыйын эле эмес деп аттыңыз да. Бул деген ошол капитал сырттан келген, ошол эле жаңы менеджмент, жаңы технология деп айтып атасыз да, ошол сөзүңүздү улап айтып аткан. Мындай да, сиз инвестициянын дагы жакшы дагы жагы бар, начар дагы жагы бар да. Ар бир нерсенин өзүнүн баягы эме болуш керек да, умеренный, то есть экстернализация деп коет. Биз көп инвестиция тартып Кыргызстанда чоң
транс корпорацияларды тартсак, биз өзүбүздүн жерибизге, өзүбүздүн кеңибизге, байлыгыбызга ээ болуп калабыз. Мына ошого далил Африканын Конго демократикалык мамлекет деп аталат. Демократикалык республика Конго деген менен абдан жакыр мурунку колония болчу Бельгиянын азыркы күнгө чейин башын көтөрө албай эли кыйналып жүрүү да. Анткени дегенде ошол эле чет өлкөлүк инвесторлор кең байлыктарды кармап, өздөрү лицензия алып, өздөрү гана иштетип, ошол жакта мамлекеттин ичиндеги элита кошо кол кагыш болуп, ошондой бир туңгуюк негизде жашап жүрүшөт да тилекке каршы. Ошондойго биз жетишпеш үчүн биздин өзүбүздүн интеллектуалдык мамлекеттин өкмөтүбүздүн деңгээли шайкеш болуш керек да. Ошон үчүн биз ал инвестицияны трансфер деп коет, технологияларды жанагы кошумча баалуулук пайда болгон центрлерди мисалы үчүн тартышыбыз керек. Кыргызстанга киргизип локализация кылып, анан Кыргызстанда кыргызчалаштырышыбыз керек деген сөз да. Ошондон мисалы үчүн кыргыз ишкерлер, кыргыз адистер өзөбү, чоңоёбу, ошо сапатын карашыбыз керек. Ар бир инвестицияны чех мамлекетине 2006-2007 Hyundai Кореянын тиги заводун кураарда булар абдан талкууга киришти да, анын шарттарды коюшту. Анан чех өкмөтү айтты, биздин чех инженерлерди жумушка алып, аларды окутсаңар, биз 25% силерге тиги салыгын кезебиз деди. Эгер чет мамлекетке алып барып эметсеңиз, биз ошо гранттык түрдө жарымын жаап беребиз деп атат. Келген Hyundai корпорациясына жерди болсо символикалык түрдө 49 жылга берип, үч шарттарын түзүп иштетип атышат. Анан дагы бир койгон шарты, алар айтып атат, кирген жана жабдыктарыңар дүйнөлүк маркетте 5 жылдан эски эмес технологиялар кириши керек дейт. Алардын баарын техника документациясынын баарын биздин жанагы кирген региондогу алар мисалы үчүн мындай шарт коюп аткан да, 10%ден кем эмес жергиликтүү бийлик ээлик болсун деп ошолорго бересиңер деп атат да. Бул абдан сонун мындай англисче айтканда win-win, эки тараптан утуп аткан бир жакшы шарттар да. Шарттар анан ушундай шарттарды кое ала турган өкмөтүбүз керек. Бул бирден шарт. Экинчи шарт ошо жергиликтүү бийлик кандай болуш керек. Мен негизи Кыргызстанды карап окуп карасам, эң туруктуу биздин акимдер экен да. Биздин министрлер бир жылдан иштеп атса, премьерлер, акимдер кеми дегенде 5 жылдап иштешет, зам акимдер 10 жылдап иштешет. Ошон үчүн биз ошо территориалдык административдик түзүлүштү өзгөртүүгө абзел да. Эми ал теманы айтканга чейин мен негизги дюнинг теориясы боюнча айтайын. Негизги инвесторлордун кайсы кызыкчылыгы бар мамлекетке кирерде? Негизги үч мотиви бар. Биринчи мотиви бул маркетти издөө, жаңы маркетке кирүү. Экинчи бул эффективдүүлүктү издөө. Үчүнчү болсо бул стратегиялык өнөктөштү издөө деген сөз да. Акыркысынан баштайын, стратегиялык өнөктөш деген эмне? Мисалы үчүн эртеңки күнү ошол эле Toshiba же Akai жапон компаниясы же Siemens'ти айталы, же Philips'ти айталы голландиялык компания Кыргызстанга келип өнөктөш табайм десе кимди табат? Биз жооп беребизби ошол шартка? Албетте жооп бере албайбыз. Андай бизде кыргыз өлкөбүздө, экономибизде андай компаниялар жок. Технологиялык. Демек бул мотивке биздин экономика дегели жооп бербейт. Алардын мотиви эмне? Бизде альянс түзүп, бизде кичинекей базар кичинекейби же базар кичинекей, андай технологиялык компаниялар жок. Альянс түзүп коңшу маркеттерге кирүү болобу, алардын капитализациясын көтөрүп чоң рынокко чыгуу болобу, стратегиялык альянс түзүү деген сөз да. Мисалы үчүн көп эле угуп жүрөсүз, Microsoft болсо Skype'ты сатып алды, Google болсо дагы бир компанияны сатып алды миллиарддаган акчага. Бул ошо стратегиялык алып жөө деп коет, же стратегиялык альянс тең туш болупчу. Бул технологиялык өнүккөн мамлекет G20'га кирген мамлекеттердин арасындагы. Сиз баягы транснационалдык компаниялар жөнүндө сөйлөп ошо мотивти айтып атам да. Экинчи мотив жана баш айткандай эффективдүүлүк кандай болот?
Мисалы үчүн мен ушу 1 доллар салсам, эртеси ушу 1 доллардан канча акча табам? Жумуш күчү кандай? Адистери кандай? Ресурс барбы, жокпу? Ресурс издеп киришет да Кыргызстанга, арзан болобу, кандай болот? Же болсо ошол эле Казакстан болобу, постсоветтик республиканы алсак далечи. Бул ошого издеп кирген инвесторлордун ошо биринде экинчи ошо тобу инвесторлордун ошо ошондой арзан ресурс болобу же эффективдүүлүктү издеп кирген инвесторлорго ошо шарт түзүү да. Шарттарыбыз кандай? Үчүнчү мотив болсо маркетти издөө. Эми биздин маркет ички дүңк 1000 доллардан өтпөй атат. Сатып алуу күчүбүз, кубаттуулугубуз төмөн. Анан эми 5-6 миллион калкта биякта көп маркет, чоң маркетти издөөгө, чоң компанияны чакырууга ыңгайсыз болот да. Андыктан ошон үчүн биз орто чакан инвесторлорду гана маани бурушубуз керек. Чакан жана орто жана чакан бизнеске инвесторлорду алып келгенибиз бизге. Ошого тең аталаш боло турган. Бирок ошолордун сапаттуулугун табышыбыз керек да. Өкмөттүн кандай сапаты кандай болсо, ошондой сапатта инвесторлор келет, чылуундар келет, калпычылар келет, бир күндүк инвесторлор келет. Негизи мындай инвестициялык маркетте караганда биздин өлкөбүздүн конкуренттик мүмкүнчүлүгү абдан төмөн. Бизде могу double landlocked деп айтат, double деп айтат. Эки жолу болгон түңгүйүк мамлекет да. Не дегенде, биринчиси бул бизде эң арзан логистикадагы суу кеме менен ташый турган сууга чыккан портубуз жок. Салыштырмалуу Батумини алыңыз Грузияда. Алар ошон үчүн аларда мүмкүнчүлүк сонун себеби деңиз менен деңиз менен байланыш бар. Андан тышкары технологияны тартып келүүгө арзан. Анан жанагы Америка саясаттык колдоо көрсөтүүгө жакшы. Жана эмес жардам берипчи. Аскердик жок. Биз андай жан жокпуз. Экинчи эмне үчүн туңгуюк анткени дегенде темир жол. Экинчи бул орунда турган арзандуулугу боюнча темир жол балыкчы менен токтойт. Мындай транзиттик жок, балыкчы менен токтосо мейли, эгер биздин темир жол мисалы Кытайга же бул жактан ошо транзиттик темир жол жок да. Транзиттик темир жок жол жок да бизде. Ошон үчүн бул ошо эки транспорттун альтернативасы жоктугунан ошон үчүн double landlocked деп айтылат. Анан Кыргызстан изоляцияланган мамлекет деп айтат да бизде абдан эле. Анан ошо инвесторлор картадан карап эле геологиялык түзүлүштү карап эле түшүнүшөт да Кыргызстан депчи. 93-94% тоо болуп атса, мына Ош менен Бишкекти алсаңыз, ошону эле Франкфурт менен Берлинди алсаңыз, экөөнүн аралыгы бирдей, бип бирдей 600 километрге жакын. Бирок 4-3 эсе арзан товар ташуу ошол эле Франкфурттан Берлинге. Мисалы кызык да, мисалы эми Оштон товар алып барсаңыз, мисалы үчүн пахтаны жолу 12 саат, май 3 эсе көп жагасыз. Ошондо эле келген товар нары чыгарып Казакстанга сатам десеңиз эле баасы кымбат болуп калып атпайбы? Кыргыз мисалы үчүн биздин Германияга мен сүйлөшүүлөр жүргүздүм, балды жеткизели деп ойлодук да. Жакшы ниет турабы? Бул Жапанга да аракет кылып. Жапанга да аракет. Бул айтас, тиги эме Аскар Акаев президент кезинде анын Танака деген кеңешчиси бар эле да. Ал дагы абдан мындай жакшы кеңештерди эле берген негизи. Ал киши дагы айтканда ошо негизи Бишкек менен Бишкектен кеткен бир темир жолуңар болсо жакшы болот. Анан кийин өзүңөр дагы өндүрүш бир конкреттүү бир товар жасап ошону экспортко алып чыккыла деп. Анан силердин балыңардын сапаты сонун экен. Бул Жапанга ташыгыла. Ал ошо белгилүү маселе. Келип эле ошол логистика маселесине келип такалып калды да, кымбат болуп учак менен ташыганда өтө кымбат болот. Азыр айтып атасыңар, бул Германияда деле бааланат депчи. Германияда да бааланып атат. Ушунун жолу болобу? Ушунун жолу барбы? Кандай кылса болот? Тышкы мамлекеттерге албетте мына биз ушуну түшүнүшүбүз керек да. Евросоюз мамлекетине биз бир да товар ташып чыгара албайбыз. Буну мындай түшүнүп ушу менен макул болушубуз керек. Мага мынтип ачты. Немис кардарларычы, ал балды биз Украинадан 2 эсе, 3 эсе арзан сатып алабыз. Ай айланайын, менин кыргызым 20 саатта мен мынтсем эле Украинадан келет деди. Балдын түрү.
Украинада 49 миллион киши, 48 миллион киши жашайт. Экономикасы баягы Советтер Союзунда эле Орусиядан кийин келе экинчи орунда Украина мамлекети болчу. Поляктардан миң төбө өйдө жашашчы 90-жылы, 2.5 эсе ошо ВВП-ны карасак. Анан кийин биз Украина менен эсептеше албайбыз да. Ошондо сиз мына жолун суроп атасыз, кандай жол менен биз чыга алабыз депчи. Ушу Кыргызстанда ушундай шартта биз болгондуктан кийин болгону ошо регионалдык соодага гана иштешибиз керек да. Ачык система болушубуз керек. Бизде кыргыздарда бар, таш менен чапса аш менен чап депчи. Казактар жапты, алып сал. Бизде алып салалы чыгараны. Соода бажы ачык азыр мына чалышын. Евразия деп атабыз. Анан бул бизде бир гана бир нерсе түшүнүшүбүз керек да. Советтен калган бир менталитет калган да биздечи. Мамлекет десе эле биз мындай чоң сезебиз да өзүбүздөчү. Кичинекей эле насаан эле аябай эле кичинекей эле мамлекетпиз да. Орто чоң дүйнөлүк компаниянын бюджетине жетпейт биздин ички дүйнөбүз чын айтканда. Анан ошон үчүн биздин саясат, тышкы саясат, экономикалык дипломатия дагы ыңгайлаштырып баягы жылдыздарды карабай бул биздин өзүбүздү коробуз дагы болгон чарбабызды карап ошону кылбыратып жылдыра берсек жакшы болот улай да. Программатикалык бир иш кылышыбыз керек да. Анан мен түшүнбөй калдым да азыр. Биз Евросоюзга, Евроюнионго биз азыр баалыбызды алып чыга албайбыз деп айттыңыз да. Бирок мен жакында эле биздин парламенттин депутаты менен студияга келип сүйлөшкөндө биз азыр канча бир тизмесин айтты, ушул продукцияны биз Европага салыгы жок алып чыксак болот дейт да. Бирок бул проблема айтып берейин сизге сөзүн. Мен азыр айтып берейин. Негизги мен билгенден проблема мисалы ошол эле нерсени Жапанга алып чыксак деле болот. Бирок Жапандын өздөрүнүн шарттары бар, аларда моундай да көлөм керек аларгачы. Аларга миллиондогон тонналап мисалы биз эмне үчүн алмаларды сата албайбыз, эмне үчүн өрүгүбүздү сата албайбыз сырткачы. Себеби дегенде ал жерде айталы, бул жерде Фрунзе же Народныйга окшогон супермаркет аларда да болсун, мисалы айтайлы Танака же Наката деген бир супермаркет болсун, ал Жапония боюнча алардан бир мисалы 5000 ошондой дүкөнү бар да. 5000 күнүгө айталы 100 килограммдан 10 килограммдан бал жегенде деле 5000 бөлүңүз, анан 30 күнгө көбөйтүңүз бир айлыгын, анан бир жылга көбөйтүңүз. Бул деген миллиондогон тонна балды биз бирдеги сапаттагы, бирдей түстөгү, бир стандарттагы алманы биз аякка жеткире албайбыз. Ошон үчүн алар башынан эле мындай келишим түзбөйт да. Сиз сурооңузга өзүңүз эле гана жооп берип калдыңыз. Германияда эле ушундайбы мен билген? Мына жанагы GSP плюс деп аталат да. General GSP плюс деп ошону General эме деп коет, Scheme Preference Plus деп аталат. Бул баягы бир шарттарды кыргыз өкмөтү аткарса ошондой атайын статус берилет өнүгүп келе аткан мамлекеттерге. Бул Момпоси мындайча айтканда. Момпоси деген себеби дегенде чисто экономика бизнести алып карасак бул рентабылдуу эмес да. Сатып алуучу кардар жок Европада биздин товарды. Сиз өзүңүз айттыңыз, Японияны мындай коюп эле Россияны айталы. Гипермаркетте Пятерочка менен биз соода өнөр жеп атас аркылуу бизге чыгышты 100 тонна картошка керек ай сайын. Камсыз бере аласызбы деди да. Таба албай да. Анча чыкпайт да бизде. Бирок статистикада көрсөт 1,200,000 тонна ички дүңк картошка өнөт депчи чыгат деп атат. Чыкса мейли биз өзүбүз эле жеп коюп атабызбы же алардын ичинен сапаттары стандартташтырылган эмеспи базарда эле баягы жөнөкөй сатып атабыз да. Ушундай кеп болуп атат да. Анан GSP плюс бажы салыгын төлөбөсөң деле техникалык талаптар турат балтайып. Мына менде бир 40 беттен турган документациясы бар Евросоюздун Брюссельден алдык. Ана эмени кулпунайда көрсөтүлүп тур мисалы презентациясында кулпунайдын формасы бир жери дөмпөк болуп калса өтпөйт. Анын ал кулпунайды жетишкириш үчүн канча ал болгондо да моундай сорттоп анан кийин баасы ошондой маркетке жооп берсе гана сатылат да. Анан баасы да келишпейт. Анан мисалы төбө бурчакты айтып коеюн, кыргыздар бизде аябай
үмүт өлчөт да. Турцияга чыгып атпайбы, Германияда эле сатылат экен, атышта эмне кыргыз түз ташып сатпайбыз дейт да. Бул жерде биз 60 сомдон арал сатып атабыз, анан Германияда жарым килограммын 5 евродон сатат. Айдо жерден 25 сомдон, 30 сомдон өтүп кетип атат, биз эмне сатпайбыз жактан 3 евродон 1 килограмм 800 граммдар сатылат. Бир сезондордо 5 евро деп турганын көргөм да. Азыркы түшүп кетти. Мына мен сизге мындай айтайын, чынжыр деп коет. Чынжыр поставок да. Ошо түрк түн маданият. Мына бул жерде маданият деген нерсе аябай негизги фактор ойнойт да. Түрктөрдүн тамак ашында төбүрчак бар. Германияда канча 3,5 миллион официалдуу түрдө түрк жашайт. Официалдуу эмес, билбейм, балким 5 миллион, 6 миллион болушу мүмкүн. Түрктөр ал жерде канча жашап атат? Үчүнчү муундагы түрктөр жашап атат. Эрелер жашап калды, э? Өздөрүнүн чач кыркуу жерлери бар, магазиндери бар, дүкөндөрү. Ошо дүкөндөргө, түрк дүкөндөрүндө гана сатылат. Бирин серин кыргыздардын төө бурчактары. Ал Түркия аркылуу гана кирет. Түрк килейген мамлекети 82 миллиондук мамлекети. Бул сервистик экономика Евросоюзга эсептелет. Булар тамак ашты, бүт арзан күч ишке ишти булар ушулар тартуулайт түрктөр. Булардын негизги маркети түрктөрдүн бул Евросоюз. Булар ошон үчүн бул өздөрүн эле гана кызык товар да. Немистердин маданиятында андай төө бурчак тамагы жок, жешпейт немистер. Ошону бир түшүнүп коюңуздар. Экинчиден мындай да жана Кот-д'Ивуарды айтайын мына мисалы үчүн. Кот-д'Ивуарда какао чыгат эмеспи? Алар деле ошо байкуштар жана андай чынжырдын дүйнөлүк чынжырдын кулу болуп калган да. Арзан ит бекер сатылат, бирок француздардын операторлору, немистерлердин жана андай логисттери алып кетет, переработка киргизет, анан өздөрү шоколад кылып жана кошумча баалуулук деп атпаймынбы, ошо өздөрү түзүп, өздөрү сатып, ошондон өздөрү байып атат да. Азыр шоколад сатуу боюнча Германияда дүйнөдө 3 негизги мамлекеттердин арасына кирет. Бул деген абдан чоң. Бул фармацевтикадан да өтүп кетти. Оборотучу. А Кот-д'Ивуар ошойдон эле жакыры болуп калып атат да. Ошон үчүн биз өзүбүздүн мамлекетибизге жана кошумча баалуулукту түзө турган технологияларды киргизип, ишканалар болобу, ошону өнүктүрүшүбүз керек да. Ал үчүн атайын жана өндүрүш аймактарды түзүү абзел. Мен айтып атпайм, аймактык регионалдык соода деген нерсе эмне? Бул деген мисалы үчүн Өзбекстан менен чектеш барбы? Фергана 30 миллион калкы бар, эң жыш. Мен ошо Евросоюзга мына быйыл болсо Кыргызстан жетекчилик кылып келип атат. Биз сунушубузду бергенбиз ассоциациянын 6-7 сунушубуз. Ошо бир сунуштун бирөөсү үчүнчү коңшулаш Евросоюзга кирбеген мамлекеттер менен биргелеш ошо чек арада, чек арада өндүрүштүк аймактарды түзбөйлү деп атабыз. А эмне чыгарасың деп суроодо. Ай, чыгарыш толтура. Чарба эл күнүгүмдүк оокат керек, көлөштөн баштап топуга чейин. Тазикке чейин. Ал эмес мына тазик афгандар алат. Ал эмес мына согушта тын абалында жүргөн түндүк менен түштүк Кореянын ортосунда өндүрүш аймагы бар. 100 миллиондук обороту менен. Көрбөйсүзбү? Бул мындай баягы чарба менен саясат менен калып атат да. Ошондо гана Евразес дагы кичине өзүнүн экспорттук потенциалын көтөрмөк деп атам да. А Евразес эми азыркы кезде көбүнчө Индия менен, Монголия менен болобу, Вьетнам менен бош соодалык боюнча келишим түзөбүз деп атат. Ал эмес ички 5 мамлекеттин ортосунда сооданы оңдоп алып түзүп алса кандай сонун болмок? Мисалы үчүн Турцияга барып азыр сөзүңүз каралжы. Түркияда Истанбулдун жана андай өндүрүш аймагына барсак, ал жерде 6 биздин Кыргызстандын ички дүнкүнү тете товар чыгарат экен 6 миллиарддык жылына. 64 миң орто чакан ишканалар иштейт экен. Эмнеге десек, биз деген 80 жылдар тажадык дейт. Өкмөт жанагы милитарлар келгенде айтты дейт, бүт тазала деди да. Шаардын жана кычык бучугунда жанагындай киоск камок, анан жанагындай өтүкчү кайыш тиккен тиги булардын баарын алып туруп, швейнин баарын киргизип, ошол жерге аймакка иштетип коюшту дейт. Ал инфраструктурасынын баары жердин астында экен. Үстүндө кандай гана конфигурация кылба, инфраструктура иштей берет. Туруктуу болуп. Анан булар ошо аймакка
инновациондук центр Козгеп деп ачып, жети тепкичтен турган программа түзүптүр да. IPO'го чыкканга чейин жанагындай товардын субститутун чыгаруу боюнча ошондон баштап импортту басуу боюнча. Ошо IPO'го чыгарганга чейин программасы бар экен түрктөрдүн. Мамлекет аркылуу каржыланат экен. Абдан шумдук. Анан бирок аны кооперативке бериптир. Биздин азыркы күндө СЭС-тер кандай абалды көрүп атасыз. Башкаруу менеджменти мамлекетте дайындалат. Бизде СЭС-тер кайрда бар СЭС-тер. Бизде бешөө. Мына бизде бешөө ВДНХ-да эске калган. Дагы эле бар. Акчийде аэропорт жакта Озерный деген айыл кыштакта маймакта турат. Маймакта дагы эле иштеп атабы? Маймакта баягы кагаз бетинде да. Мен ал жерде баргам 2003-2003 жылдары мен дагы бир Түштүк Корея компанияда иштеп жүрүп эсимде маймакка барып. Лейлекте бар, лейлекке мына өзүм баргам. Ал жерде баягы мурунку колония поселениянын эле 100 гектарын берип коюшкан. Эми эчтеке жок. Тажикстан менен чектеш. Көлдө бар, нарында бар. Себеп эмне үчүн өнүкпөй атат? Себеп деген капитал жок, менеджмент туура коюлган эмес. Мамлекетине килейген кредиттерди алып, кайра өнбөгөн жерге акчаны салып атпайсызбы, жергечи, жолгочу. Эми мейли регион аралык жолдор болсун, ал менен кошулам. Бирок шаардын ичиндеги жолдорду Кытайдын акчасына салган мен кишине туура эмес деп ойлойм да, анткени дегенде анда мэриянын негизги негизгери бар. Анда шаардын экономикасы жок экен да. Өзүн өзүнүн жолун өзү камсып кыла албаса. Кеп ошондо болот атпайбы? Мен айтып атам жанагы кооперативдерге берген себеби өндүрүштүк кооперативдердин атайын мыйзамын түзүп, ошол жактагы баары мүчө болуп кирип, өздөрүн өздөрү башкарып, өздөрү кызыгаар экен да. Ошондо менеджментти баягы төрагалык кылып, советтер болуп, кеңешмеси болуп эффективдүү иштешет экен. Жана айтты ошол жактагы төрагасы атын унутуп атам, Юсуф деген бир түрк киши экен, айтат мен өзүм Кыргызстанга жүгүрүп барам дейт, жөө болсо дагы. Эки нерсе мага берсеңиздер мен ошондо куруп берем дейт. Эки нерсе деген эмне экен ал? Бул мамлекеттик эрк, саясий эрк. Экинчи бул капитал деди да. Мамлекет мага тыйын берсе мен өзүң акчаңа иштетип берем дейби. Анда ал инвестордун кандай мааниси бар? Ал технологиясы бар да. Технологиясы бар. Эфиопияга 5000 гектардык жерге куруп берип атышты. Дагы 10000 гектарга кеңейе турган жери менен кошуп берип, өкмөттү 99 жылга берип, бүт эми шаарда өзүнчөчү. Бирок мунун дагы бир жаман эффектиси бар, Сейтек мырза. Неофеодализм деген теорияны уккандырсыз. Бул жанагы 61 жылы Гелберт деген бир окумушту чыгарган, популяризаштырып. Бул деген баягы транснационалдык корпорациялар кирип, жана экваториальный зонадан өткөн мамлекеттерди карасаңар, ошондой бар да, булар экстерриториальный кылып транскорпорациялар кирип өздөрү баягы өзүнүн инфраструктурасы бүт камсыздап, даже жанагындай милитардык коргоого алып, өздөрү төлөп, өздөрү мындай анклавтар түзүп алган да. Анан ошол жерде жергиликтүү калктарды феодалча иштетип калышкан да. Бул ушу бир теория, бир түшүндүрмөсү неофеодализм. Экинчи неофеодализм түшүндүрмөсү азыркы күндө постсоветтик мейкиндикте бир гана Кыргызстан эмес, Молдованы айталы, Арменияны айталы, Россияны айталы. Бул жанагы эмеде окот да, өздөрүнүн жанагындай вассалдары, мисалы үчүн мамлекет башчысы президент активдерди берип, анан олигархтар ошо менен пайдаланып башкарып, анан бул мүлктөр да, экономика абдан жөнөкөйлөшүп калган да. Мына мамлекеттен кеңдер сатылат, а бияктагы эме бул мисалы үчүн мүлксүз кыймылдар, мүлктөр, кыймылсыз мүлктөр, үйлөр, же болбосо жерлер. Ооба, ошолорду берип, анын өзүн ээлеп ошол жерге иштеп, тыйынга иштеп, ал ошол жерден жанагы оброк тапкан нерсе да, рента алат. Бул ошого неофеодалисттик система да, жана чарба жүргүзүү боюнча, коомдук мамиле кылуу боюнча тилекке каршы биз ошондой постсоветтик ошого окшош турушат да, окумуштуулар. Бул баягы ошондой кеп. Анан жанагы дагы бир шарт айтып атам, мына бизде региондор эмне үчүн өнүкпөй атат? Эмне үчүн региондор инвесторлорду өздөрү тарта албайт? Анткени дегенде коркушат. Булар баягы жөн эле үстөлдө отуруп кагаз жазышканда башка кимдер коркушат? Акимдерби же кимдер коркушат? Мындай көз карандысыз инвестициялык саясат тартып конкуренттештирип, мындай мисалы үчүн Кореяны көрдүм да. Кореяда ар бир регион өзүнүн ичинде ички конкуренция бар экен. Мисалы айталы,
Жалабатка же болсо Ошко Сузакты айталы. Сузакка айталы бир Жапандын бир компаниясы келип ал жерге айталы бир термос же бир нерсе чыгарайын дейт да. Чайник. Чайник чыгарайын десин мейли. Же бычак чыгарайын дейсин. Себеби билесиз Өзбекстанда чус деген өзбек бычагы абдан популярдуу Фаргана өрөөндө. Сакайдан тартып биякка чыгарат. Ошону же Сакай дейбизби, же Сатоши дейбизби, Жапанда да белгилүү брендтер көп, э? Аябай. Ошолордун бирөөсүн мисалы Сузактын акими чакырып, моу бизге деле ушу бычагыңарды курбайсыңарбы, меке болуп бересин ушу Борбор Азияда деп. Ал эмнеден коркот мисалы? Эгерилген укуктар, эгерилген укуктар ага кечирсиз андай чечим кабыл алууга. Акимдин укугу жок анткени? Акимдин же болсо мэрдин анчалык ар бир кеңешип кылат да. Борбор мененчи. Акимге укук керекпи мисалы ушу инвестиция алып келиш үчүнчү? Ал ошону чечип койсо, жерди бөлүп берип койсо, эртең кийин чукуп чыгат да. Эртең соттолуп кетиш мүмкүн да. Жок, айталы ал, жок, ал мамлекеттик жерге эмес. Мамлекеттик жерге эмес айталы. Жок, мен айтып ал мисалы менин Сузакта айталы, менин 8 гектар жерим бар дейли. Мен ошо жерге өзүм фермермин. Сиз жергиликтүү. Мамлекетке келбей эле, мамлекетке келбей эле мисалычы. Андай эч кандай тоскоолдук жок. Эмне үчүн келбей жатат мисалы дейм да. Жок, мен айтып атпайм, мамлекет кантип тартыш керек? Мен ошол деңгээлде. Сиз жеке менчик мамлелерди айтып атасыз, ал жерден тоскоолдук жок. Колуңуздан келсе тартып ала бериңиз. Сиз сөз кылып атасыз, кантип тартуу же болбосо мамлекеттик үлүш. Проактивдүү позиция болуш керек деп атам да менчи. Мамлекеттин орду мааниси кандай да? Биз 25 жылдан бери жанагы пассив open doors деген теорияны кармалып келгенбиз да. Либералдуу депчи. Ошого жыргап кетебиз, баарын бөлүп, совхоздордун баарын чачыратып, жанагындай households деп, домохозяйство деп бажыратып майдалап кылып салатыкпы? Мына сүт азыктары азыр мисалы үчүн Германиядан кымбат Кыргызстандын ичинде. Анан кийин анткен деген билесиз эмне үчүн? Масштаб жок. Анан бул саясат пассив open doors деген пассивдүү ачык эшик деп которулат да. Бул деген баарын жоюп сал, баарына тең мамиле кылып кой, конкуренция аркылуу өздөрү кирип, өздөрү жабылып иштей баштайт деген сөз да. Андай болбойт. Айланайын, ал чарбаңды өзүң чыттап койсоң, сен ал чарбаңды өзүң түкүрүп атсаң, ким аны сенин кармап тазалап иштетет аны. Мамлекет мына Түркияда өзүнүн мындай проактивдүү ролу бар да. Жана API деп коет. IPA да, мына институт жана тартуу боюнча. Премьер-министрдин өзүнүн колунун астында алар ошого жооптуу анан активдүү мамлекетти маркетинг кылып, тартуулап, жергиликтүү бийлик менен иштешип, анан ошол жерге орноштуруп, инвесторлорду азгырып, Түркияга алып кирип иштетип, анан технологияны өндүрүштү көтөрүп атышат. Сиздин айтканыңызга караганда, азыр эми сизге айтайын. Мисалы үчүн Түркия өкмөтү 80 жылдар мындайда миллиарддаган акча алды дейт дүйнөлүк банктан. Кредит алып эле инфраструктурасына жумшады дейт. Азыркы күндө андай долбоор сунуштасаңыз дагы өтпөйт да кредитный соглашенияда. Анткени кызыгар эмес. Биздин жанагы НДС дейбиз, кошумча нарк салыгы. 12% туурабы? Анда дагы бардак болотпу, анын баары чогулуп айтпайбы? Анткени кичине анча мынча соода саттык менен кылган кишилер аны төлөгүсү келбей майдалып быжыратып чыпыларды ачып туруп анан кийин патент менен тигилер менен жаап коюп атат, порокко жеткизбейчи. 10 миллион сомдук порок турат, 10 миллион сомго оборотуң жетпесе төлөбөй каласың да НДС. Ал дагы чогулуп атат. Анан мисалы үчүн аны өзгөртөлү десе дагы өкмөттүн колу байлануу, МВФ байлап койгон. Бизсиз биздин кеңешибизди өзгөртө албайсыз, анткени карыз алгансыз бизден депчи. Эмне кылат кыргыз өкмөт? Анда салыктарды чоңойтуп көбөйткөн жакшыбы, кандай болот ушунда? Мына ал салык деген жана кошумча нарк салыгы, мен мындай бир гипотеза айтат элем да. Мамлекет канчалык туруктуу күчтүү болсо, ал ыйык нерсе ошончо жогору тарифи, ошончо универсалдуу. Ушуну белгиле, универсалдуу. Бирок эч кандай порог, сморог деген нерсе жок. 10 миллион көлөмү барбы жок, баарына бирдей. 21% Германияда, 19% жок, жок, азыр аны макул түшүнүп атам. Азыр аны айтып атам, биз бирок биз деген азыр нөлдөн баштап атпайбыз. Биз деген жаңы түптөлүп атабыз. Биз жаңы түптөлүп атканда башынан эле 38% деп койсоң, анда 38% салык жакшы экен деп койсоң, анда компаниянын баарын өлтүрбөйбүз анда. Компаниялар өлбөйт. Бул деген кошумча нарк салыгы деген бул сатып алуучуга келген баанын үстүнө эле кошулган акча.
Сиз кардарсыз, мен кардармын, ошол эле акча, товар. Биз алган товар. Салык менен мунтауздан да деген компания эч нерсе жоготпойт. Эчтеке жоготпойт. Универсалдык кылып койсок, эч нерсе жоготпойт. Займ учетте болот. Компаниялар баагалы кошулат. Анда инвестор анда келбейт да ансыздар эч. Келбеген жаны такыр келбейт анда. Инвестор ага кыз, инвестор мындай да, сиз уксаңыз. Инвестор туруктулукту жакшы көрөт. Аздыкты эмес. Ошого туруктуу баарына бирдей шарт түзүлгөн болсо, ошондо кирет. Мисалы үчүн мен сизге бир мисал айтайын. Там агач чыгаруу тармагында айтайын. Бир чет элдик мүчөбүз бар, чет өлкөлүк. Ал мага дайыма арызданат. Эми ал кыргыздар аркылуу иштетип атат да. Айтат, биз эми ушу бөлөк кыргыз биякта тектүү ошондой эле компания бар, конкуренция кыла албай атабыз дейт. Алар НДСти төлөбөйт дейт. Эмнеге десек, алар башкача кылып байке жаке деп атып, жанагындай ОСО ачып, ЧПдан ЧП ачып, анан албетте алардын жанагы акыркы баасы төмөнүрөөк 20%га деп атат да. А биз алар менен кантип конкуренция кылабыз деп атат. Биз бул жерде Кыргызстанда иштеш кыйын болуп атат дейт. Кантип биз салган акчабызды чыгарып ошондон пайда көрүп анын кайра реинвестиция кылып өнүгөбүздү биз билбейбиз. Азыр суроо эми анда баары эле тармакта ушундай. Ал ошол ийлеп аткан кишинин салыгы чоң бекен ал абдан эле. Ал деген чын төлөп атпайбы? Болгон мына мен мисалы кагаз менен иштеп атпайбы? Анда демек анда Black Riders бар да бизде. Анда демек бизге мыйзам керек экен да. Сен дагы төлөбөй эле кой дегенчи. Демек мундан да аз төлөсө анда мамлекет эмне жасайт? Бизде институттар кандай болот? А жок, мамлекетти эмне кылабыз? Жок, мисалы угуп турсаңыз азыр мамлекет деген бизде азыр 40 министрлик турбайбы? А эмне кереги бар 40 министрлик? Бүгүн 40 министрлик кимди бизди менчик секторду багып атабы? 39 министрлик. Жок, ал функциясын аткарышчы. Аларды кыскартып эле азыр медиктер. Аларды 50% кыскартып койсо болот да. Мектепке ошо кыскартуу ал бөлөк жолу. Аны да кылыш керек. Аларды кыскартканда эле мамлекет болду ал кыйналып аткан мектептерди менчикке бериш керек. Түптөлгөн мисалдарды айтып атам да, Евросоюз мамлекеттерин айтып атам. Азыр мисалы түрк мектептер бар, бул жерде угуп туруңуз. Түрк мектептер бар, менчик азыр жаңы мектептер пайда болуп атат. А түрк мектептерде мисалы контракт $3000. Төлөп эле окуп атпайбы? Ал деген менчикке берди, мамлекеттен акча албай эле кылып атпайбы? Ошол сыяктуу Адам Смиттин көрүнгөз колуна катуу ишенет экенсиз. Аны менчикке эле берсе болот да андачы. Эгер салык менен анда эч качан салыкка өнүкпөйт. Бекер мындай сапаттуу билим болбосо баштапкы элин эле баарында кол. Менде мисалы үчүн анчалык акча жок түрк лицейине бериш үчүн. Мен балдарым жөнөкөй эле мектепке барат, мамлекеттик мектепке барат. Аны аларды чыттап коюп анда ошо байдын баласы окусун, байдын оозу кыйсак болсо ошо сүйлөсүн деп коюп отура беребизби? Бизде кеп мындай да, 5% сиз тариф жөнүндө эле сөз кылып атасыз. Үч төрт эле окугу бар да, тандоо окугу бар да, жазып туруп туруңуз. Жана мына да, жазып тандоо окугу жөнүндө сөз кылабыз. Окуп боло берсин, бирок стандарт менчик мектеп деле бар, универсалдуу болуш керек. Мамлекет түптүү өндү каалаганда барсын да, 10000, 12000 долларлык мисалы бүгүн төлөп окуткандар бар. Сиз майда баракат айтып атасыз. Алар бара берсин да, алардын эмнеге биз ишкер катары ишкер деп байып ишкер кайда чарбачылык сөздү айтып атасыз сизчи? Мына мамлекеттик деңгээлде ойлонсоңуз тартип. Сиз жанагы кичинекей эле нерсесине жарашып атасыз, тарифине эле жарашып атасыз. Мейли 1% болсун кошумча нарк салыгы НДС. 1% болсун. Бирок баары төлөсүн деп атабыз биз. Тартип кирсин деп атабыз. Анда Кайрат мырза, Кайрат мырза, оюнча азыр мамлекет, азыр мамлекет. Сиздин пикирлештериңиз экен демекчи. Менин оюмчачы, ансыз деле айтпасаңыз деле. Улуттук университетте бизде мамлекеттин салыгы ансыз деле көп, бардыгы мамлекеттик деңгээлде ойлонуш керек деп ойлойт. Анда административдик ошону толуктоо жыйноо деп ошондой болот. Ишкерлик менен карагай баштаганда мамлекет. Жок, ишкерлик бул деген неме дикки запад эмес да. Биз деген түп төлөп атканда баары 2% болобу, 3% болобу, сиз ошого эле жармашып атасыз. 21 тигиде мен айтып атам, зайчиктер болбош керек да, коёндорчу. Мондай порог исключение деген болбош керек, баарына бир тегиз тегиз. Зайчиктер болуп атса бүгүн ал проблема коррупциянын проблемасы, коррупциянын проблема. Ал жакты мисалы үчүн аны жыйып чечип койгон болуп атпайбы? Мен өнүккөн мамлекеттерди айтып атам, туруктуу мамлекет. Чех мамлекетин алайык, кечээ эле коммунисттик мамлекет болчу. Алар Евросоюзга киришти, мына сизге ошо территориалдык реформаны айтып берейин. Кириш үчүн ал айтты, силерде 4 тепкич бар экен, вертикал белгиленде, бирөөсүн жойгула, ошондо гана киресиңер деди. Тышкары жана фискалдык реформадан тышкары. Мисалы кайсыны жойгула дейт? Райондубу же областтуубу? Алар мындай районду жойду, областтарды бөлдү.
мисалы үчүн мурун 7 болсо 14ке бөлдү да. Чехияда ошондой, Чехияда ошондой кылды. Анан сизге айтып атам жана фискалдык реформасы да ошондой болду. Дүйнөлүк банктан тиги булар консультанттар келип айтышты да, мондай жөнөккөй ишкерлер өнүгүш үчүн буларды мындай кечип койгула, порог киргизген, анан мындай анан Евросоюзга кирет айттай, буларды жоготкула. Болбойт мындай, баары төлөшсүн. Бул деген ишкер төлөбөйт. Буну сатып алуучу төлөйт деп атат. Бул ыйык мамлекетти түптөө үчүн налог. Мен бир эле түрүн айтып атам. НДС депчи. VAT, value added tax деп коет. Анан булар ошону киргизгенден кийин анан жанагы эмеле региондогу жана бир тепкичти жоготту. Мэрлер жанагы старостолор айылдын айыл өкмөттөрү булар болсо кеңеш аркылуу шайлана баштады. Партия системасы кирди. Старостадан баштап президентке чейин парламент шайлап калды да. Ошондо баары тең эле. Бирок алар аябай куу кетип жыктырчы. Реформа кылып атканда мамлекеттик катчылар деп туруп вертикалга киргизди. Жанына отургузуп койду. Минустан. А биздин шартка айталы мейли азыр. Азыр сөз. Биздин шартка келтире турган болсо, бизде кайсы орган бизде ашыкча мисалы. Мисалы үчүн мен айта барам да, жанагы район ашыкчабы? 42 болуп атпайбы? Губернаторлор ашыкчабы бүгүн? Бизде губернаторлор чын негизи ашыкча. Бул жөн эле баягы передаточный ступенька да. Ошол эле баягы документтин бияка түр төлөй берип атат да. Райондорду кошуш керек. 42 болуп атабы? Бул көптөн бери айтып келаткан. Ошолорду бириктирип 25 калабы ушундай кылыш керек да. Анан жана приматор деп коет чоң прайм эмелерди азыр жанагы жаңы келген Новиков айтып атпайбы точки роста анан тиги эме депчи ал мындай түшүнүк болуш керек да административдик центр болуш керек майда баракат айыл өкмөттөрдүн баарын ошол жака жыйып салыш керек аттестация кылып баарын мисалы үчүн өтпөгөндөрүн ылдый түшүрүш керек өткөндөрүн өйдөө көтөрүш керек мисалы үчүн алар мисалы үчүн жанагы чехияда мындай эле кылып коюптур да өйдө көтөргөндө жана областной уровеньге көтөрүштүр хейтманы деп коет ылдый түшкөндөрү баягы шаар айыл эле калды да болду ал ошол жерде баягы түзмөн түз жоопкерчиликти алышты анан чарба жагын аябай негизги нерсе да мектеп болобу больница болобу биз президентибизге чейин барып ачып атпайбы министр тиги барып атат туурабы больница болобу больница чарбалык чык нерсенин баарын өткөрүп берди бир жакачы ылдый жака башкаргыла силер эмнеге келдиңер депчи Кытайда болсо дипломаттары сыртка чыгаардын алдында 2 жыл жергиликтүү бийликте иштеп кетиш керек деп атат. Бир суроо дагы. Так, инвесторлор азыр биздин бүгүнкү учурдагы инвестициялык климатка биз канаттанабызбы кандай? Эгер ооба болсо жакшы экен, эгер ооба эмес болсо эмне кылышыбыз керек инвестицияны көбөйтүш үчүн? Адилеттүү системасын ондошубуз керек. Сот системасы. Мына ушул эң негизги суроо. Экинчи жанагындай жергиликтүү бийликке күч дем бериш керек, мүлктү өткөзүп бериш керек. Централдык бийлик, борбордук бийлик болгону гана саясатты кылыш керек, стандарттар бериш керек, анан жанагы НДСти гана чогултуш керек. Подоходка тиги балдар дагы өзүнчө кыйыр салыктарды. Мамлекеттин негизги милдеттеринин бири бул салык чогултуш, коопсуздукту гарантия кылыш. Андан тышкары ошону айтып атам. Андан тышкары инвесторлорду технологияны тартуу ошолорго дем бергенге дей кылып ошондой ыйгарылган укуктарды колуна бериш керек да ошондо гана концентрация борбордо гана эмес бишкекте гана эмес а региондорго өтөт да больница школа бала бакчалардын баарын бериш керек мэриянын деңгээлине муниципалдардын деңгээлине бериш керек ошолор багыш керек ошолор жергиликтүү салыкты чогултуп ошолор контролдош керек борбордук бийлик ошону гана контролго алып супервайзинг кылыш керек да бул ошондо гана биз инвесторлорду тартып алабыз да андан тышкары мисалы үчүн мен айтып атам кыргызстанда биздин өзүбүздүн жанагы түзүлгөн мамлекеттик орган агенттик инвесторлорду тартуу алсыз болуп атат капиталы аз болуп атат өздөрү проактивдүү иштегенгечи андыктан ал тягын коюп эле колдон келишинче кирген инвесторлор менен иштеш керек да аларды мисалы үчүн сиз менен же менин оозумдан айтылган япон болобу чех болобу немис болобу канча мактап алсак анча өтүмдүү болбойт жугумдуу болбойт а эгер жапон же чех өзү айтса ой сонун экен кыргызстан келгиле акча салгыла десе он эсе жугумдуу болбойбу андыктан ушул жакта майда баракат болобу чет өлкөлүк ишкерлерди колдоп көңүл буруп тизмесин түзүп атайын окошко ачып
жана ВНЖ, ПМЖ боюнча англис тилди бир процедура кылдырып, ошо жана ГРЭСТин реформаласы ошо да. Биздин ошо сунушту бергенбиз эзелтен эле. Анан жана таза коом проектисине дагы туура келмек да. Мобилдик приложение аркылуу түзүп, кайрылуу болсо, ошондо баягы фидбек болсо, ошондо жакшы болот да. Ошондо промоушн болот да. Ошондо маркетинг болот. Эртең күнү казак ишкери биякта казак жараны же орус жараны деле Кыргызстанда мактаса, анын артынан үчөө келет дагы. Ишем койгула. Бирок айтып атам, приоритеттүү секторлорду тартышыбыз керек. Ошондо гана андан тышкары улуттук кызыкчылыкты унутпай, багы баарын эле тапшырып берип койбой, эртеңки күнү бизге өтүп келе тургандай кылып, биздин жана адистерди окута ала тургандай кылып, бул деген капитал да. Элдик киши капитал, эң негизги ресурс. Жергиликтүү адистерди, жергиликтүү калкты ошого үйрөтүп, арасынан ошону алып кете турган, мындай ээрчитип кете тургандай адистерди чыгаруу. Негизи баягы топ даун эле үстүртөн эле алып келе берген проекттер иштебейт да негизи. Жок, анан мен дагы мындай эме сунушум бар да, Сейтек мырза. Бизде мисалы үчүн Орусияда иштеген орус жарандыгын деле алып калган акчалуулар бар. Орто картмарга кирип калган. Ошолорду тартсак кандай болот деген сөз болуп атат да. Өзүн эле баягы эски кыргыздар деп коюп элем. Тырмакчага алып. Эртеңки күнү биз шарт түзүп ошолорду белгиле бир инкубаторлорду ачып берсек, мына келгиле, иштегиле десекчи. Айланайын деп өздөрү акча салып иштетет. Алар деген уже баягы кеңирип калды кургазору. Ошол эле ак талаадан болобу, ошол эле өзгөндөн болобу, биздин кыргыздар ошол жерге келип инкубаторлорду иштетсе жакшы болмок. Анан мына мен сизге дагы бир сунушум, дагы биз айтып атабыз, бизде жана региондо коңшулаш мамлекеттер менен биз ачык болуп атат да соодабызчы. Ошону ачканга аракет кылышыбыз, ошого бүт тышкы саясатыбызды жумшашыбыз керек. Ошого мисалы үчүн шарттар түзүп, канчалык соода жеңил болсо, ошончо инвестор тартууга бизге жакшы шарт түзүлмөк да. Эртеңки күнү мынтет, ай Кыргызстанда 5 эле миллион калк бар экен, 6 миллион маркет бар экен, андан тышкары Казакстанга же Өзбекстанга чыксак болобу десе, анан бизде жанагы өтпөй калат па товарларчы. Көп көйгөйлүү маселелер бар. Анан дагы бир сизге сөз айтып коеюн, инвестициялык климат десе эле кыргыздар дуйң бизнес ташташат. Ал дуйң бизнести азыр окумуштуулар билип дайылдап коюшту, эч кандай корреляциясы жок экономиканын өнүгүшүнүн инвестициянын келиши менен рейтингдин жогорулашысыначы. Жок, корреляция мүмкүн түз болбосо дагы, ал жерде дуйң бизнесте баары бир ишкерге болгон, ишкердин көзү менен караган нерсе да, ишкерге жеңилдик. Мисалы бат эле компанияны ачып, же болбосо иштеп аткан бизнесин да оңоюраак кылганга шарт түзүп берүү. Бирок аны максат катары албашыбыз керек да. Бирок максат катары албашыбыз. Ишкерге эле шарт түзүлүп берилиби, ошол оңой эле компанияны ачып коюу өлкөдө экономиканы өстүрүү. Мен сизге бир мисал айтайын, немистер. Бирок 15 мүмкүнчүлүктүн ичинен 4-өнө же 5-өнө жеңилирээк шарт түзүп берсе, мүмкүн ошолор өсүп кеткенге шанс көбөйөт баарыбыз. Уят да негизи, бирокчу ошо дуйң бизнес деле карап жемелеген жетилеме өкмөт болуп калат атпайбызбы? Мисалы үчүн немистердин айтат да, биз аны билишпейт дагы. Тиги ишкерлер деле билбейт ал эмне экенинчи. Булар айтат, бизге ыңгайлуу биздин өзүбүздүн салтыбыз бар дейт, укук салты бар дейт. Булар шаарлардын эме да, шаар центризм деп коет да, шаарлар түптөгөн да мамлекеттечи. Ошо шаарлардын өзүнүн укуктары, эмелери, салыктары бар. Булар ошо ушундай болуп келип атышат да, тескеп эметишет. Анан эч качан рейтингди карашпайт. Булар ошо туруктуулукту тартипке көнгөн, мыйзамдуулукка көнгөн, ошон үчүн алар өнүгүп өнүп атат да. Мен билгенден бүгүн ишкердин бүгүнкү ички проблемаларын түшүнгөн абдан жакшы. Ишкерлердин мүдөөсүн, ишкерлердин азыр эмне менен алек болуп, эмнеге концентрация болуп атканын ичинен билген, бизде мен билгенден ЖИА деген ассоциация бар. Оюмчачы, булар себеби анын ичинде өздөрү ишкерлер жүрүп атат, өздөрүнүн көзү менен. Мисалы оюмча ушуга окшогон дагы башка ассоциациялар менен кызматташып, алардын пикирин дагы негизи мындай аккумуляция кылып, инвестиция тартканга, жаңы мыйзамдарды иштеп чыкканга, оюмча алар өтө маанилүү ролду ойнош керек деп ойлойм да. Себеби алар андай ойнош үчүн эмне кылыш керек билесизби? Жана мен дого umbrella organization түзүш керек.
чатыр сыяктуу. Континенталдык модельди алалы. Бул соода өнөрүнө убакыт аз калды. Бизде бир элемент. Милдеттүү түрдө мүчө болуш керек. Төлөй бул бөлөк маселе. Дифференциалдуу кылып койсо деле болот. Мисалы үчүн Чыгыш Азиянын мамлекеттеринде бар. Бирок соода өнөрүнө жөө атасы ошо баар ишкерликтерди кантып, ошол жерде артикуляция, агрегация кылып, анан ошондо бизнестин кызыкчылыгын көрсөтөт да. Мисалы үчүн Меркелди деле жанагы союз торговый промышленных палаты бар деген ошонун президенти столго чаап коет биз силерди багып атабыз депчи бизнес ошо уюшканда биргелешкен ошондой биз чатыр сыяктуу бир чоң мега ассоциация түзсөк бирикме түзсөк ишкерлердин ошондо жакшы болмок ичинде ассоциациялар кирет кичинекей чакан орто чоң кирип иштегенде жакшы болот анан ошондо биз жакшы өнүгүп кете алабыз экспортко чыгыш үчүн дагы бир нерсе айтып коем бизди айтып атпайбы жалаң гана майда орто бизнес болуш керек ал деле туура эмес биз бир 10-15% чоң бизнес болсо ошолор кластер түзүп тегерете чынжыр түзүп ошол сүйрөлүп анан экспорттук кубаттуулугу сөзмөк да ошон үчүн бизде бир жакшылакай бир мисалы айтайын 100 корпорация түзүлсө ошондо бизде дагы жакшы өнүкмөк да ошондо да чакан орто бизнес жакшы өнүкмөк Бүгүн атайын келип бергениңизге алкыш, бирок биз оюмча дагы көбүрөөк сүйлөшсөк болмок, убакыт аз болгон үчүн биз көп чоң темаларды аябай көп тийип кеттик да. Негизи оюмча ошол сиз айткан 50 кластерлик чоң компанияларга салыкты азайтыш керек деп ойлойм да. Бирок убактыбыз тилекке каршы азайып калды. Бүгүн атайын келип бергениңизге чоң алкыш айтам. Мен дагы чоң ыраазычылык. Маек аябай сузап калтырмын кыргыз тилинде. Чоң алкыш. Эмесе урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү улустар жана турмуш көрсөтүүбүз аягына келип атат. Бүгүн биз сиздер менен инвестиция жана экономика темасында Кайрат Итибай мырза менен талкуу кылып, анын мындай атайын убакыт бөлүп берип келген пикирин уктук. Эмесе кайрадан көрүшкөнчө сиздер менен кайыр демекчимин. Кайыр.